Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылынан салам айтабыз. Камал Атадан өзүңүздөр көрүп турган жерде кашкат Бекзаттан сатылат экен. Сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, кандай ат чыгат, маалыматына сиздер менен чогуу күбө болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылсын. Бекзат, ассалому алейкум! Кайрадан эле баягы пай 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 деген ат чыгат окшойт. Бул чыгарылышта сын десе сыны сүрөт экен жаныбар, картинка. Кандайсыз? Саламат, иштер жакшыбы, Бекзат? Иштер болуп атабы? Ооба, ака. Жаз жарыш болуп, кичине көрүнбөй кеттик анча. Ака, жакшы нерсени табыш кыйын болуп атат, ака. Ошого байланыштуу эми жакшы нерсе кымбат болуп атат. Эми бул чыгарылышта канча жаштагы ат чыгат, Бекзат? Бүгүн, ака, 6 жашар. 6 жашар. Кайманаты Красавчик деген ат чыгат. Красавчик. Ооба. Красавчик чыгат бул чыгарылышта, 6 жашар. 6 жашар, ака. Үч асый. Үч асый. Аттын улагы, үйүрү, ака, кепилдиги менен келди. Улагы, үйүрү кепилдиги менен келди. Кепилдиги менен келди, Расул ака. Эми азыр мына жаз келип, улак сезондор бүттү, ака. Эми биз мына Жалал Абад, Салал Абадтар эми бизге алыс да. Ошого биз ояка барып же эме кылып билбедик, ака. Мына ошол өзгөн тараптан келди, ака. Өзгөн жактын аты. Улак сулагы өтө тамай деп келди, ака. Секин бастырчы, мындай чыркаштарын көрүңүздөр атты. 6 жаштагы Красавчик чыгат экен, туугандар. Красавчик жакса, Бекзат менен байланышасыздар. Калган маалыматты дагы сурайбыз, суроолорду беребиз. Эл тараза, эл сынчы, бааны бересиздер. Бекзат, мындай бир токтотсоң, басыгында сөз жок экен. Ат минилип, токтобой эле турган ат окшойт. Расул ака, бул жемдиям эле кыйрап жебептир, ээсинин айтышы боюнча. Аттын эти, мындан караң, арык. Бир көк көккө коюп туруп быйыл багыш керек, ака. Саратан жемин бериш керек. Туяктары таза. Таптаза, ака. Аттын баягындай чабылып жүргөн ат экен. Ооба, мына туяктарын караң, ака. Аттын жашы дагы айтайлы, 5тен 6га өттү. 6 жашар эле. Эмеси боюнча данчак, ака. Породасыбы? Данчак сүйүүчүлөр болсо, мына. Жал куйругуну мындай тартып коелу. Ат өтө мындай резвый ат, ака. Резвый. Караң. Секин эле бастыр, мындай жакшы чыгарылыш тартуулайлы. Көрүңүздөр, туугандар, ат жакса, Бекзат менен байланышасыздар. Эми баасы кандай коюлат, чогуу угабыз. Кайман атты өзүң Красавчик деп койдуң. Бою канча чыгат, Бекзат? Бою, ака, точно өлчөбөдүм го, бирок 1,65 чыкса керек, ака. Эми көз чама. Дагы өлчөп неткеним жок бирок. 60-65тин тегереги. Тегереги. Расул ака, көрүп атасыз. Колго жоош эле экен. Аттын үйүрү кандай экен, үйүрү? Үйүрү, ака, видеосун таштап берем. Таштатып алдым. Үйгө жүргөн видеолорунан бери. Үйгө дагы коюлган. Ооба. Анан улакчыкта жүргөн видеолорун таштап бер десем, жок дейт да. Тапкан эмеспиз. Атты өзүбүздүн кызыкчылыгыбызга гана минип жүрүп чапканбыз дейт. Ээсинин айтканын айтам, ака. Жеби ичиши, тени башына жооп бересиң буюрса. Куту колу, ден соолугуна кудок. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Мындай тартайлы үстүлөрүн. Көрүнүп турат, мына басыктарын караң, Расул ака. Мына көрүңүздөр, туугандар, данчак сүйүүчүлөргө чыгат экен. Жал куйругунан да салыштырып аласыздар. Мынакей, көрүңүздөр. Мына машинаны өткөрүп берели. Бекзат, кичине кичине кое берип көрсөтөбүзбү эми көрүүчүлөргө? Каяктан каяка кое бересиң эми буюрса? Мына көрүңүздөр скоростторуну. Жакса, Бекзат менен байланышасыздар. Туугандар, мына Бекзат стартта. Мынакей, туугандар, өзүңүздөр жеңилдигин көрөсүздөр. Миң уккандан, миң көргөндөн бир көргөн абзел демекчи. Келип, минип көрүп, ат жакса, акча санай берет Бекзат, а, красавчикке. Көрдүңүз, ака, жол тар болуп кое бербедим, ака. Ат анан камчыны жаман көрөт. Дыханиялары жакшы экен. Мына, ака, тартайлы. Эми, Бекзат, баасы айтылабы? Баасын айтабыз, Расул. Канча коесуң эми баасын? Жакын кылып эле коелу. Элге бап кылып эле. Элдин чөнтөгүнө карап эле. 3300 доллар. 3300 доллар. Доставкалар болот буюрса. Номерлерди айтып өт, Бекзат. 224 менен. Плюс 996 224 менен 73 69 69 69 69 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз Бирок бирөөлөрү хам жеңилип атты. Бирөөлөрүбү? Ооба, ооздору хам өтө элте. Анда, Бекзат, атың бир жакшы ниет кылган адамга буйрусын, красавчик. Рахмат, ака. Биз Ишиңизге ийгилик, ака. чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайлы. Тартсаң тарта берчү эле ат экен, сынды бериптир. Мынакей, туугандар, саламатта калыңыздар, лайк басууну унутпаңыздар.